Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди чын ниеттен Кыргыз Республикасынын көз карандысыздык күнүнө 29 жыл толушу менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Бул жыл жалпыбыз үчүн оор, түйшүктүн, эркибизди сыноонун жылы болду. Мен коронавирус жөнүндө белгилеп жатам. Жакындарын жана туугандарын жоготушкан мекендештерибиздин кайгысы басыла элек. Пандемиянын убагында мамлекеттик башкаруунун эң кейиштүү учурларын кездештирдик. Биз бул дарт менен күрөшүүгө даяр эместигибиз ачыкка чыгып калды. Ошого карабастан кандай кайчылаш оор учур болбосун, бири-бирине жардамга келишкен мекендештерибиздин боорукердиги мени сыймыктандырды. Биз жаштарыбыздын эрдигине, күчтүү эркине суктанышыбыз керек. Алар ынтымакка келүүнүн мыкты үлгүсүн көрсөтүшүп, дүйнө жүзү суктана турган иш-аракеттерди жасашты. Кыргызстандагы оор илдетке каршы чыгышкан волонтерлордун эрдигин дүйнөлүк пресса байма-бай айтып келет. Мындай эл, улут эч убакта жок болбойт. Көз карандысыздык жылдарында эртеңкиге ишеним арттырган жаңы муун өсүп чыкты. Биз олуттуу өзгөрүүлөрдүн босогосунда турабыз. Биздин алдыбызда дагы бир чоң сыноо, жогорку кеңешке шайлоо өнөктүгү турат. Биз аң сезимдүү түрдө тандоо жүргүзүүбүз жана жаркын келечек курабыз деп ишендирип кете алам. Ал жерде коррупцияга орун болбойт. Жоопкерсиздик жана жазасыз калуу деген мыйзамсыз көрүнүштөр орун албайт. Сөзүмдүн аягында баардык кыргызстандыктарга тынчтык, бакубат жашоо жана гүлдөп өнүгүүнү каалайм. Сиздерди чын жүрөктөн урматтап, Мирбек Мияров. Дорогие кыргызстанцы, позвольте поздравить вас от всей души с 29-й годовщиной независимости Кыргызской Республики. В этом году на нашу долю выпали тяжелые испытания. Я говорю о коронавирусе. Еще не прошла горечь, утраты по близким и родным. Во время пандемии обнажились самые неприглядные стороны государственного управления. Мы оказались не готовы и растеряны, но несмотря на это, меня сегодня переполняет гордость за соотечественников, которые пришли в критическую минуту на помощь друг другу. Мы должны отдать должное нашей молодежи. Еще не все потеряно. Они показали пример единения нации всему миру. О волонтерском движении в Кыргызстане заговорила зарубежная пресса. Нет, такой народ не проиграет. За годы независимости в стране выросло стойкое поколение молодых людей, достойных благополучной жизни. Мы на пороге серьезных перемен. Перед нами стоит еще одно испытание, которое, я уверен, мы пройдем с честью. Это выборы в Жогорку Кеңеш. Я уверен, в этот раз мы сделаем осознанный выбор и выберем себе светлое будущее, в котором не будет места коррупции, безответственности и беззаконию. В завершение хочу пожелать всем кыргызстанцам счастья, мира, благополучия и процветания. Искренне ваш Мирбек Мияров.